Таш Көмүр жааматы. Мына, кудай кааласа, бүгүн биз, мына, аксакалдар ашка топтолдук эле, маслихат аш. Биздин топтолушубуздун себеби, мына, Таш Көмүрдүн ушу жааматына бир кайрылуу жасагыбыз келди. Ушул кайрылууду бир угуп койсоңор. Пандемия, бүт нерселер өтүп кетти, кудайга шүгүр. Ошол карантинден, кудайга шүгүр, жакшы өттү, кудай кааласа. Заманыбыз тынч, кудай кааласа. Кыргызстаныбыз жакшы өнүгүп атат. Менин кайрылуумдун себеби, мына, биздин мына Таш Көмүр шаарындагы өзүбүз мына садака коомунун артынан курулуп аткан парк жөнүндө. Ушу бакты ушу баштагандан кийин артка калтырып койбой, до конца бир бүтүрүп коелу. Кичине көбү азыр калды. Эми көп түкүрсө, көл болот дегендей, кичине 100 сом, 200 сом, ким колунан келишинче баардыгыбыз кошуп койсок, мына, садака коомуна ошону бүтүрүп койсок. Менин ниетим, бул кылып аткан иштерибиз, бул башка бирөөгө кылбайбыз, мисалы үчүн, баардыгы өзүбүздүкү. Кудай кааласа, заманыбыз оңолот, кудай кааласа, Таш Көмүргө барабыз. Мына, азыр, кудай кааласа, президенттерибиз да жакшы иштеп атыптыр. Кудай кааласа, бул жерден ушу жакшы иштеп тапкандарыбызды ошо тойлорго буйрсун деп, жакшылыктарды күндө көрөлү деп жакшы иштеп атабыз, кудай кааласа. Эми, кудай кааласа, барсак, өзүбүз үчүн эле кылабыз. Бала чака. Бала чака, неберелерге, башка меймандар келип калса дагы, ошо паркка барып көрсөтүп дегендей. Эми келгиле, бир ынтымак кылып, ошо көп түкүрсө, көл болот дедим го, ошондой бир кол кабыш кылып, көп чок мындай чогултайлы акча. Анан дагы бир айтып кете турган нерсем бар эле. Кудай кааласа, баягы мурдагы жылы өткүзгөн курултайды, эми курултай эмес, маареке кылып, кудай кааласа, ынтымак маарекеси деп ушуну өткүзсөк, кудай кааласа. Биз эми, мына, аксакалдар ошол идеяны көтөрүп атабыз. Силер, жаштар, калганын ушу кубаттап берсеңер. Мына, садака коомунун комитети уюштурган балдар ушу дагы ошону уюштурса, кудай кааласа, баардыгыбыз, мисалы үчүн, мен келгениме же 10 жылдан ашып кетти. Бир эле мен эмес, баардыгыбыз эле ушу темселеп, ушу тиричиликте, ушу Москвада жүрөбүз, бири бирибизди ошо Москвадан көрүшөбүз. Таш Көмүргө барсак деле, бирибиз барсак, бирибиз барбайбыз. Көрүшпөгөн, даже жакын туугандарың деле көрүшпөйбүз. Жок дегенде, ошол жерге келгиле, ынтымакта болойлу. Ошо маарекени өткүзүп алсак, ошол жерде жок дегенде бири бирибиз менен бирибиз ошол жерден учурашсак. Мисалы үчүн, бүгүн бири бирибиздин жакын эмелерибиз өтүп кеткен, жок дегенде ошолордо бири бирибизди көңүл айтып, куран окуп өтүп кеткендерибизге келгиле, ошону бир ынтымакта болойлу. Мына, ошо аксакалдар совети деп койсом деле болот. Ошо бир кандай силер колдойсуңарбы? Ошо сураныч, колдоп бергиле, ынтымакта болойлу. Болду. Салам алейкумдар, ташкөмүрдүктөр. Таш Көмүрдүн садакасы. Мен силердин кааларым, менин оюм, кааларым силерге, мен айтып кетерим, ушу ынтымактуу болуңар. Дайыма ынтымактуу болсок, биз любой жерде жеңебиз. Ошо Таш Көмүрдүн жанагы парктагыны, аны биз өзүбүз үчүн эмес, биз ушу бала чаканы, небере үчүн кылып атырбыз. Бирөө жарым келсе, ошо паркты дагы көрсө, о, ана таш көмүрдүктөр кыйын экен, жаш балдар кыйын экен аны деп мактасын. Дайым ушу бизге чоң кичи болобу, ынтымак болсок, бүтө берет иштер. Анан могу баягы 2 жыл мурун мына курултай менен, курултай. Курултай эми. Ошо маареке, эми ошол маарекеге бүттүбүз катышыш керек, ынтымактуу болуш керек. Бири бирибизди көрбөйбүз, ошол жерде чогулуп, чогулушкан, ошол жерде чогулуп, бүттүбүз бири бирибизди көрөбүз да. Анан жанагы эмне деп айтсам, азыр бүттүбү, бүтөт, ынтымактуу болсок баарыбыз, таш көмүрдүктөр. Жанагы айткандай, 100 сомду, 150 ай сайын кошуп турсаңар, аны эми кошкон ал акчаны ал садака жебейт. Ошо кимдин үйү, жанагы. Жетишпеген. Жетишпегендерге ошого жардам берип атыр, бүт түбүнө кетип атыр. Ал мен, например, Соопчулук иш. Соопчулук иш бул. Кылган иши. Например, ал адам ал акчаны жебейт, ал кайта наоборот чогултуп коюп, элдерге бүтүн отчет берейин, мен мындай кетти, тияка кетти деп турат. Эми 200 болобу, 300 болобу, ай сайын берип турсаңар, Таш Көмүрдү гүлдөтүп коебуз. Кудай кааласа. Кудай кааласа.